Нурбек, бытылдап бербейсиңби? Иә. Оюн тууралуу бытылдап бербейсиңби? Эми оюн, өзүңөр көргөндөй эле, оюн жакшы болду. Тигилер эле күчтүү командада. Эми оюн, эми бул дагы бир буйрук экен. Бүгүн оюн биз жака буйруптур. Ошол жеңиш биз жакта болду. Эрмек байке, минимум тапшырма аткарылды, план. Да, буюрса. Бирок бул силердин максат эмес. Команданын баары эле жеңебиз дейт экен. Эми кудай буюрса, финалга чыктык. Эми финалда дагы жакшы оюн көрсөтөлү деп атабыз. Оюн боюнча. Оюн жакшы болду, сонун болду. Кудай буюрса, жакшы баары, балдар дагы, аттар дагы жакшы. Эми алдыдагы оюндарга ийгилик жигиттерибизге. Кимди өзгөчө белгилейсиз? Эми бул командадагы өзгөчөлүү Кубантайда. Жери оор болду, только орто менен оюн болду. Ооба, Кубантай болчу. Анан эми бөлөк балдарыбыз дагы жакшы, Сейитбек бар, Рустам бар дегендейчи. Эми жерди өзүңөр көрүп атпайсыңарбы, эми жер ылай болуп атат. Улактын таза веси 30,5 болгон, а бул ылай менен бир 35тен ашып кетти го, ылай болуп. Ошо свежий кезинде оюн жүргүзүп алалы деп ошого аракет кылганбыз, ошондой болду. Ортодогу аттардан кандай, кичине мындай күмөн болуп атты беле, жеңе албай калабы, эмне болуп калабы, балким утуп туруп калабы? Крас жакшы алат го деп ойлоп атканбыз ошо. Кубантай да жакшы иштеди бүгүн, БТР да жакшы иштеди. Эми БТР тиги Нурдинге караганда кичине БТР баягы бир эки оюн болсо дагы оюнга чыгып калганда кичине такшалган ат деп. Эми күчтүүсү алат го деп атканбыз. Эми бир алып, бир алып, бир алып, бир алдырып атты. Эмне, биякта Аскат менен Манасты кармаш керек беле? Эми биякта эми фавориттер ошолор да, Аскат менен Манас. Ал экөөнө тийсе, редко эле түшпөй калбаса, чөт улак. Аларды гол да, эми өзүңөр эле билгендей, Вермандын баары билет аларды. Эми биз да ошолорго тактиканы ошолорго түздөп койгонбуз, ошол экөөнү кармап, ошол экөөнү тосконго. Ала Тоо эле болгондой эле жакшы эле иштеди, бирок эми буйрук экен да бул. Колдору жүрбөй койдубу, кандай болду? Жер оор болду окшойт Ала Тоого. Жер оор болуп калды окшойт. Балдарга кандай, ыраазы элесизби же тапшырма толук аткарылып калдыбы? Жакшы эле, баары эле жакшы. Аткарылбай калгандар барбы? Жок, эми баары эле ушундай жакшы, сүйлөшүлгөн боюнча эле болуп атат. Сеники кандай эми? Казан жаныптан барганда Шербойду кичине жылдырып бериш керек болчу да. Ооба, ошол болчу биздин эмебиз. Эми Шерой дагы, Шеройду эми эл билет, көрөрмандар билет, баарыбыз билебиз. Шерой эми чоң ат, күчтүү ат да, эми ал чоң күчтүү ат. Ошондой эми оюн болду эми. Жер кургак болгондо тактика кичине башкачараак болмок болуш керек э? Жер кургак болгондо эми оюн бөлөкчөрөөк болмок да, оюн бөлөкчө болмок. Анда чабуучулар көп иштемек. Көбүрөөк иштемек да. Анан өзүңөр көргөндөй, кичине жер оор болуп, орто менен оюн болду. Эми ортодогу Кубантайды билесиңер да баары эле. Көрөрмандар көп. Көрөрмандарга чоң рахмат, келип ушу бизге болеть этип эметип бергенине. Кетпей турушсун. Эми кетпей турсун финалга чейин, финалда дагы көбүрөөк келсин. Биз да ошолордун ишеничин актайбыз деп болушунча аракет кылабыз. О, күйөрмандар, келгиле Нооруска, Чүйгө. Чүйдү колдойлу, коштойлу. Келгиле, чүйлүктөр.